Соңку учурларда өлкө аймагында үй бүлөлүк зордук зомбулуктардын саны күн сана өсүп барат. Айрым учурда аягы өлүм менен аяктаган фактылар дагы жок эмес. Андыктан анын алдын алуу багытында күч түзүмдөрү спорттук иш-чараларды өткөрүп жатышат. Бул күнү Манас шаарынын тургундарынын катышуусунда спорттук мелдеш уюштурулду. Бүгүнкү Манас шаардык ички иштер тарабынан уюштурулган иш-чара жакшы, абдан жакшы уюштурулуптур. Биз ыраазыбыз. Ушундай иш-чаралар көбүрөөк болсун, жаштарды ынтымакка чакырган. Саламатсыздарбы баарыңыздарга. Ушул бүгүнкү иш-чара аябай жакшы өтүп атат. Терең ыраазычылыкты ушул Манас шаарынын ички иштер бөлүмүнө билдиребиз. Ушунчалык элдин башын бириктирип, приздерди уюштуруп, бизге ушундай жылуу мамилесин көрсөтүп атат. Таймашууга өз ара ынтымакты бекемдөө максатында үй бүлө мүчөлөрү дагы чакырылган. Айымдар менен катар мырзалар арасында оюн кызуу жүрдү. Кичи футбол оюну өткөрүлүп, аркан тартуу, кол күрөш сыяктуу оюндар өткөрүлдү. Манас шаарынын аймагында үй бүлөлүк зомбулуктун алдын алуу, жарандардын укуктук сабаттуулугун жогорулатуу, үй бүлөдөгү ынтымакты бекемдөө жана коомдо зомбулукка каршы түшүндүрүү иштерин жүргүзүү максатында Манас шаардык ички иштер бөлүмү тарабынан Манас шаарынын аймагында жашаган тургундардын арасында спорттук иш-чараларды уюштуруп, иш-чараларды өткөрүүдөбүз. Үй бүлө бекем болсо, балдардын жаркын келечегине жакшы жол ачылат. Зомбулуксуз жашоодо бактылуу, тынч үй бүлө куралат. Демек, милиция кызматкерлери мындан башка дагы иш-чараларды колго алып келишүүдө. Мындай иш-чаралар Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын жер-жерлеринде дагы байма-бай өткөрүлүп келет. Спорттук иш-чаралардан сырткары дагы алдын алуу, профилактикалык иштери жүргүзүлүп турат. Спорттук мелдештин жыйынтыгында жеңүүчүлөргө атайын даярдалган белектер тапшырылды. Эми мындан ары дал ушундай зордук зомбулуктун алдын алуу максатын көздөгөн спорттук беттешүүлөр тынымсыз өткөрүлүп турмакчы. Нара Жапарова, Жанзак Нурдавлет уулу, Манас шаары.